Аллах Тааланын дини эки негизги өкүмдөн турат десек болот, шарттуу. Бул анын уруксат бергендери жана тыйгандары. Жана өзү түшүндүрөт: мен силерге жакшыны уруксат бердим жана жамандан, жийиркеничтүүдөн тыйдым деди. Кандай бизге пайдалуу кылып көрсөтпөсүн шайтан, кандай бизге кооз кылып көрсөтпөсүн шайтан, Аллах Таала тыйган нерсенин баардыгы, демек, зыяндуу. Бүгүн болбосо эртең, эртең болбосо бүрсү күнү, мага болбосо балдарыма, балдарыма болбосо келечек насилге. Мына ушул негизги принцип. Аллахтын тыюу салганын адал дейт, арам дейт, кечиресиздер, уруксат бергенин адал дейт. Куран тилинде халал, харам. Альхамдулилля, мусулманмын деген менин бир тууганым Аллах эмнелерди тыйды, билеби? Сиз билесизби, арам деген эмне? Сиз билесизби, адал деген эмне? Албетте, бүгүнкү күндө баардыгы адал, арам десе, этти гана түшүнөт, тамакты гана түшүнөт андан ары барса. Бирок калган чөйрөдөгү адал, арамды билбейт. Намазда да арам бар, соодада да арам бар, үй бүлөлүк мамиледе да арам бар, мамлекеттик башкарууда да арам бар, бардык нерседе. Шарият адамдын жашоосун 360 градус, 24 саат камтып турса, ушунун баардыгында Аллах Тааланын уруксат бергени бар жана тыйганы бар. Сиз ушуну билесизби? Бир гана тамак эмес, сиздин 24 сааттык жашооңузда кылып аткан иштериңиздин кайсынысы адал, кайсынысы арам экенин билесизби? Кызыгып көрдүңүзбү, сураштырып көрдүңүзбү же өзүңүз эле чечип алдыңызбы? Эми бул пайдалуу да, ошон үчүн арам да, эми биз бул кылып атканыбыз адамдарга жакшылык го, ушул адал да деп же өзүңүз ушинтип чечип алдыңызбы? Сиздин, эгер мусулман болсоңуз, Раббыңыз ошону адал дедиби? Далил менен билесизби ушуну? Эгер изилдеп көрсөңүз, балким, арам болуп чыкса, эмне кыласыз? Сиз ошонун арам экендигин тан алып тыштай аласызбы, баш тарта аласызбы жана ушул өкүмгө ыраазы боло аласызбы? Маселе ушунда. Биз кылып аткан ишибиздин арам болуп калышынан коркуп, изилдебейбиз, качабыз, кээде жол ачтырабыз. Мындай кылсам эмне болду, мындай кылсам эмне болду? Жол ачтырабыз, шарияттан издейбиз ушунун адал болуп калыштыгын. Бул өтө олуттуу жана коркунучтуу маселе. Сиз адал жана арамды билесизби, я мусулман?